Кол коелу, шаңдуу кол чабуулар болсун. Ассалому алейкум, ассалому алейкум. Ала Тоону жердеген, ак калпак баштан түшпөгөн, намысты колдон бербеген уюткулуу кыргыз элим, кош келдиңиздер. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, бир күн бар, миң күнгө бергис демекчи, бүгүн ак төөнүн карды жарылып, күркүрөгөн күздө мына ушу эки баланын ак тоюна удаа келип олтурабыз. Андыктан той бергендердин тою куттуу болсун, баш кошуп аткан эки жаштын колдору бекем болсун, той тойго улансын деп шаңдуу кол чабалы, шаңдуу кол чабалы. Красавчики. Баракелде. Эң урматтуу меймандар, келинди келгенде көр, кемпирди кеткенде көр дейт. Келиндин келгендегиси эсинен кетпейт. Бүгүнкү мына ушул саат, ушул мүнөттөр Таалай менен Чолпондун эсинде түбөлүк калсын. Бүгүнкү нике тойлору биринчиси акыркысы болсун. Мындан кийинкиси сүннөт той, бешик той, тушоо той деген жакшы тойлор менен улансын деп, баардыгыбыз ордубуздан туралы, эки жашты урматтап, алаканды аябай бири-бирине уруп, шаңдуу кол чабуулар менен айтылуу ырчы жеңесе Раймалиева жеңесинин жар менен кол чаап, шаңдуу тосуп алалы. Анда Таалай, Чолпон, келе койгула, шаңдуу тосуп алалы, шаңдуу тосуп. Баш кошушуп, колдор кармашып, жуп болуптур жар жарай. Ырчы жеңесине кол чаап туралы. Гүлнара Раймалиева, Таалай, Чолпон, куттуу болсун үйлөнүү үлпөт тоюңар, бир тагдырга кошулду бүгүн жолуңар. Экөөң эмең татына карашкан, катар өскөн ак кайыңдай жарашкан. Аянбастан берсин силерге Кудайым, ынтымакта жашагыла ылайым. Ортоңордо периштелүү бал ойноп, бул турмуштун көп көргүлө жыйыргалын деп, эки балага дагы бир жакшы кол чаап коелу, туугандар. Бактылуу болсун, баш кошту, таалайлуу болсун, табышты. Ак тилек бата салган ак жоолук куттуу болсун, куттуу болсун. Сиздин жашыңызды берсин, сиздин ыйманыңызды берсин, э. Чоң рахмат айтабыз, апаке. Ал эми айтканыңыз келсин, батаңыз тийсин. Ал эми ардактуу эки жаш, баш коштуңар, узак жол басалы деп, кол кармашып, дабандан бирге ашалы деп. Баары эле ойдогудай боло бербейт, турмуштун тарта турган азабы көп. Орун бербегиле турмуштун карасына, кошулгула жалпы жакшы элдин арасына. Бири бириңди урматтап жашасаңар, мына ошондо жетесиңер максаттын баарысына. Бүгүнкү ак тоюңар куттуу болсун. Анан эми Таалай бир мүнөткө, Чолпон Таалайды бир мүнөткө уруксатпы? Күйөө бала кайың журтка бир жолу жүгүнөт, ал мына ушул күйөө бала болгондо бир жүгүнөт. Мына кайнатаңды карап, жалпы кайын журтка карап, үч жолу таазим этип кой, сенин саламың болсун, сенин кадырың болсун, сенин урматың болсун. Кудалар, кабыл алыңыздар күйөө балаңыздардын мына атайын сиздерге болгон урматы. Келе кой. Мынакей, кол чабалы. Красавчики. Кол чабалы. Бактылуу болсун. Баракелде. Баракелде. Ал эми ардактуу меймандар, эки жашты тээ өздөрүнүн орундуктарына узаталы, дал ошол жерден ак тилек батанын бардыгына арзысын. Анда колтукташкан бойдон Таалай, Чолпон төрдү көздөй басалы. Жүре койгула. Колу. Кол чаап коелу. Баракелде, чоң рахмат, Алия. Чыгармачылык ийгилик каалайлы. Ал эми ардактуу меймандар, ардактуу туугандар. Мынакей бүгүн эки баланын ак тилек тоюндагы кийинки ак тилек ээлерин астыңыздарга чакыралы. Элиң менен бийиксиң, элиңен чыксаң жалгыз кийсиң дейт. Тууган аякты карайт, душман башты карайт дейт. Мына туугандардан ак тилегинен соң Чолпондой кызды чыгарган, бүгүн мынакей төрүбүздүн төр коногу болуп отурган дал ошо Султан куданын туугандарын чакыралы. Тагыраак айтканда, Чолпон келинибиздин ата журту Султан куда, Гүлүмкан кудагы, өзүңүздөр баш болуп, жалпы мынакей туугандарыңыздарды мына бул жака чыгарып берсеңиздер, жакшы тилегин барыбыз чогуу. Ардактуу кудалар, кудагыйлар, келиңиздер. Кандай, Таалай, настроение жакшыбы? Кагылайын. Азыр сырттан бирөө келди да, мага кагаз берди. Таалайга барып берип коюңузчу деди. Анан окуп коюңуз деди. Аябай неудобно болот, ошону айтып коеюн дедим. Таалай, мени таштап кеткениңе, ооба, Чолпонду таап кеткениңе деп аябай жазыптыр, жазыптыр. Эми таке кагылайын, ордуңан туруп кой эми, ордуңан туруп кой. Ооба, эки колду өйдө көтөрүп коюңуз эми. Өйдө көтөрүп коюңуз. Чолпондо эмне болду экен деп атат. Азыр музыка болот. Биягы Жалал Абад, биягы Кеминге чейин кол булгап коюңуз. Андан кийинкисин мен айтайын, э. Дайынсызбы? Достор, колдоп коелу, кеттик анда. И, маэстро. Оба! Мондай. О! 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 Стоп! Түшүндүңбү? Түшүндү Таалай. Туугандар, Чолпон кагылайын жанагы эшиктеги, ооба, Таалай таштап кеткен бойдокчулук менен коштошуп атат, бойдокчулук менен. Кол чабып коелу. Таке, молодец. Эми кагылайын, үйдө күткөн жарың бар. Ооба, таттуу даам жасап, Албетте, бактылуу адам бүгүн сиз, анан баардыгыбыз. Тоюңуздар куттуу болсун. Атайын сиздерге жакшы би өнөрүн алып келген, тартуулап келген Айдай деген бийчи кыз келип отурат. Мына ошо Айдай кыздын, ардактуу меймандар, чыгыш бийине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Таалай менен Чолпон, тоюңуздар куттуу болсун. Чоку болот тоолордун бийик жери, чокудай бол, кыргызымдын жигиттери. Чок кармаган кол менен баатыр бол деп чоң аталар тарбиялаган сени, мени. Толкун болот деңиздин күчтүү жери, толкундай бол, кыргызымдын жигиттери. 90 түрлүү өнөрдүн ээси бол деп чоң ата, чоң апалар тарбиялаган сени, мени деп, тоюң куттуу болсун, Тагебай. Анан эми, Чолпон карындашым, айтайын дегеним: сен көкөлөп учкан сонорсуң, көп учпай жерге конорсуң. Кейитпе кайненеңди, келиндүү сен да болорсуң. Сен асманда учкан сонорсуң, айланып жерге сен да конорсуң. Кейитпе кайната, кайненени, келиндүү сен да болорсуң. Акталар эмчек сүтү бар, алида болсо күчү бар. Эсиң бир болсо, Чолпон карындашым, энелеп туруп ырыс жеңемдин күчүн ал. Бактылуу, таалайлуу болгула. Анда ушундай жакшы тилектер менен экөөңүздөрдү ортого чакырып коеюн. Келип коюңуздар. Ардактуу бүгүнкү тоюбуздун себепкерлери Таалай менен Чолпонду ортого чакыралы, ардактуу меймандар. Бүгүнкү кечте дал ушу эки балага ак тилектер, шаңдуу кол чабалар эки баланын урматына чабылып айтылып турсун. Кудайым буйруп, жыл айланбай эгиз уулду болуп, бирин атын Жайнак, бирин атын Тайлак коюп, экөөнүн ортосуна сыр табакка каймак коюп, экөөбү аябай бейбаш болуп, эки каймакты талашып урушуп кеткенде, Жөкен чоң атасы экөөнү эки бурчка жожосунан байлап койсун деп тилек кылалы. Эми, ардактуу меймандар, эки жашты ортого чакырганым себеби, өзүңүздөр, мынакей, Кыргыз Республикасында жаңы үй бүлө түптөлүп отурат. Ар бир үй бүлөдө, ар бир мамлекетте башкаруучулар башкарат, туурабы? Республиканы президент башкарса, областты губернатор башкарса, райондо аким башкарса, жергиликтүү жерде айыл өкмөт башкарса, бир үйдө эркек башкарат. Андыктан азыр мына ушул сиздерге арналган чакан оюн бар. Мына ушул үй бүлөдө ким президент, ким премьер министр болорун билип алалы, ким кайсы кызматтарды жасаарын билип алалы. Таалай, келе коюңуз, сиз берге туруңуз, анан Чолпон, сиз жогору карап, өйдө жакта карап туруңуз. Келиңиз, келиңиз. Мына ушундай турабыз. Эми кагылайын, жаштар, мен экөөңүздөргө тең бирдей суроо айтам. Ошол суроо кимге тиешелүү болсо, алдыга бир кадам аттап коесуздар. Түшүнүктүүбү? Алдыга бир кадам аттап коесуздар. Урматтуу меймандар, мына бүгүндөн баштап Кыргыз Республикасында жаңы үй бүлө түптөлдү. Мына ушул үй бүлөдө президент ким болот? Ой, баракелде, кол чаап турабыз, колдоп турабыз. Президент табылды. Премьер министр ким болот? О, мынакей, туугандар. Эми үйгө жан талашып акчаны ким таап келет? О, эртең мененки саат 11ге чейин шашпай ким уктайт? Үйдө таттуу тамактарды ким жасайт? Эртең менен эрте саат 6да ким турат? Жок. Ысык чайды ким коет? О, эми мен дагы күлкүм келип турат сиздер менен. Эки бала бактылуу болсун, уулду болсун, кызды болсун. Эмдиги жылы Кудай наристе берсин. Мына ошо наристе бергенде балдардын кийимин бат бат жууп туруш керек, бат бат которуп туруш керек. Чолпон үйдө кир жууп атканда суу түгөнүп калды. Аркы кошунаныкынан сырттан сууну ким ташып берет? Сууну ким ташып берет? Мейли, Таалай, басып коеюн. Бир кадам бас. Кол чаап коелу. Кол чаап коелу. Үйгө акчаны таап келген соң, үйгө акчаны таап келген соң, түнү менен балдар менен, ооба, иште жүргөн соң, эртең менен 11ге чейин уктаган соң, ошол табылган акчаларды үйдө отуруп алып, кол боеко, бет боеко, көз боеко ким коротот? Чолпон. Ой, баракелде. Сеники, меники дебей, балдарды кыйнабайын. Сеники, меники дебей, ынтымактуу, экөөбүздүкү деп бактылуу өмүр кимдер сүрөт? Албетте, экөө тең сүрүшөт. Кол чаап коелу, кол чаап коелу, бактылуу болсун. Келе кой, Таалай, келе кой. Ортого келе кой. Көңүлүңөрдү көңүл улап, өмүрүңөрдү өмүр улап, кармашкан колуңар бекем болуп, бетон болуп, көп балалуу, кыздуу болушуңарга биз тилектешпиз. Бир кичинекей статистиканы айтып коеюн. 6 миллион кыргыз качан көбөйөт десе, Эки балалуу болсо, көбөйбөйт экен, артка кетет экен. Үч балалуу болсо, жетпей, баланс кармап турат экен. Демек, төрт балалуу болсо, 6 миллион кыргыз көбөйөт экен. Кичинекей намек таке сизге: көп балалуу болгула, балдар бактылуу болсун. Сиз дагы бир жолу кутман кушубак кечиңиздер менен, ардаттуу, урматтуу ак тоюбуздун күбөлөрү, Кудай кошкон кудалар, пайгамбар кошкон достор, тагдыр кошкон тең туштар, жалпы ак тоюбузга келген ага тууган, бир тууган достор, тоюбуз тойго улансын. Мына бүгүнкү айтылган ак тилектин баардыгы Алланын кулагына чалынсын деп тилек кылабыз. Эми мына ошо тоюбуздун баштарынын алдында эртеден берки айтылып аткан ак тилектер куттуу болсун деп мен өтүнөт элем, оң колуңуздарды таалай үчүн көтөрүп коюңуздарчы. О, жалпы көтөрөбүз. О, эркек уулду болсун. Оң колду түшүрбөй, эми сол колду көтөрөбүз. Эмдиги жылы кыздуу болсун. О, эми экөө бактылуу, эмдиги жылы эгиз уулду болсун десеңиздер, дүркүрөтүп кол чаап коюңуздар анда. О! Кудайым бере берсин, кубалашып келе берсин, Жараткан бере берсин, жабышып келе берсин. Эми Жөкүм байке, кайната болгон чагыңыз, жаман ойду тутмай жок, балакет басып, эми үйдө келин бар, баягыдай майкачан чуркап чыкмай жок. Макул, кол чаап коелу деп коет. Кагылайын, Ырыс жеңе, кайнене болгон чагыңыз, Кудай кут кылсын. Эми жаш келинди эртең менен эрте ойготпой, өзүңүз эле туруңуз. Бели ооруп калбайбы, жана төшөнчү деген бар, аны өзүңүз эле жыйыңыз. Идиш аяк деген бар, колун сууга салса муздап калбасын, аны өзүңүз эле жууңуз. Анан куда кудагыйдын көзүнчө баардыгына макул деп башты ийкеп туруңуз. Анан эми кайнененин камырынан дейт, эртең бүгүн үйгө баргандан кийин каалагандай өзүңүз ыйлап алыңыз деп, Ырыс жеңеме да кол чаап коелу, туугандар, кол чаап коелу. Бийчилер да келип отурат. Анан эми таалай, кагылайын иним, баягыдай баса албай, эки жакка кача албай, кончу жерге конупсуң. Ошондуктан айтарым: ойлогон оюң бүт болсун, максатың сенин түз болсун. Бүгүндөн баштап таалай каякта жүрөсүң, таалай каяктасың деп чөнтөгүңдү санай турган жаңы бухгалтериң кут болсун деп коелу. Таалайдын өзүнө бир кол чаап коелу, туугандар. Күйөөңмүн деп эле күрсүлдөй бербей, күйөө турган күйөө бол, түбөлүккө жарыңды сүйө турган күйөө бол, жандап басып жанында жыргай турган күйөө бол, кемсейген кемпир болгондо жанында сары тиштүү аксакал бай болоюн деп тилей кой. Андыктан тоюңар той кылансын. Анан Чолпон карындашым, Чолпон карындашым, кайын журт дегенде эле болот, кабагы жарык, кең болот. Мына ушуларды кадырлап сыйласаң, мына ушулардын өтөсүнө, мына ушулардын кадырына жетесиң. Жөтөлүп калса, таалайың жөлөй турган келин бол, жыл сайын төрөт үйүнө жөнөй турган келин бол, болду, экинчи төрөбөйм дебей турган келин бол, макулбу? Көп балалуу болгула, балдар бактылуу болсун. Кол чаап коелу, туугандар. Жакшылык тойдо ырымдап сала кетели. Өнөрлүү балдар бар, өнөрлүү агалар бар, өнөрлүү эже жеңелер бар. Дал ошол өнөрлүү эже жеңелердин өнөрүнө көз салып, байкап көрөлү дагы, бир жакшынакай белектерден суналы. Мына мен азыр оң тарабым, мына соң тарабымды, эки тарапка бирдей белек сунайын. Мындай кылалы: «Угадай мелодию» деген бир жакшы оюн бар. Дал ошол оюнду мен сиздер менен ойноюн. Мен азыр кыргыз жырларды орусча которуп айтамын. Ошолорду ким тапса, кол көтөрөсүздөр. Чуркап барам. Жообу толук болуш үчүн бир сабырдап берип коюңуздар, мен бир жакшы белек сунайын. Анда баштадык. Мен азыр мына ушул тараптан баштайын, оң тараптан. Бул мындай: «Твое лицо как вишня, кроме мамы никто не целовал». Бул кайсыр? О, эжекем тапты. Мүмкүн болсо, толук болуш үчүн бир сабырдап коюңуз. Алчадай жүзүң мөлт Кол чаап. эткен, апаңдан башка өппөгөн алмончок сүйкүм баладай. Анда сен 15 жашта элең. Ой, баракелде, эжеке. Анда сен 15, анда мен 15. Рис. Анда сен 15. Кол чаап коелу, кол чаап коелу. Эң сонун, эң сонун. Приз, приз. Анда мына ошо Султан кудамдын жанына турайын дагы, мына ушул оң тарапка мындай деген ыр сунайын: «Алло, алло, здравствуй, это ты, как дела?» Бул кайсыр? О, эжекем тапты. Толук болуш үчүн бир сап билсеңиз, ырдап коюңуз. Айта бериңиз, билесизби? Алло, алло, бул сенсиңби, кандай салам? Ооба. Тааныдыңбы? Тааныдыңбы? Кол чаап коелу кудагыга. Баракелде, приз алып кел, приз алып келиңиз, приз. Дагы бир жакшы белек сунайын. Мына ушул жерден эле баштайын. Ох, как я скучаю по маминым хлебам. Бул кайсы ыр? Бир. Барлис байке, жетпей атам сиз жака. Мына кудагый тапты. Ооба, билесиз, билсеңиз, толук жооп болсун, бир сабырдап коеюн. Апамдын жапкан ысык нанды сагындым. Ошол да. Кол чаап колу, баракелде. Приз, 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 приз. Анда мына ошол оң тарапка барайын, кайра барайын. Кийинки белегим мындай, кийинки ырым. Ты меня кинула, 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 а я, бедный, остался ни с чем. Ой, баракелде, ушул жерде бар экен таланттуулар. Кана, кайсы ыр болду экен? Сен мени алдадың, алдадың, дагы дагы алдадың. Мен сени Кой, болду эми. Ар жагын өзү кошо баштады. Тип эле. Кол чаап коелу. Кол чаап коелу. Андан ары дагы бир белек санайын, дал ушул жерге турайын. На пастбище дождь идет ыбыр-тыбыр. Барбы? Эжекем тапты. Кайсы ыр бул, эжеке? Жайлоодо өткүн өтө тыбыр тыбыр. Браво, кол чаап коелу, кол чаап коелу, кол чаап коелу. Андан ары кайра улайын. Төрдө турган меймандарга барайын. Какого черта встретила тебя? У тебя глаза как огонь. Бул кайсы ыр? Какого черта встретила тебя? У тебя глаза как огонь. Марлис байкемер, о, бул кишиге. Бул кайсы ыр болду экен? Кайдан жүрүп сага кабылдым, карыгиңде барбы жалыным? Өзү да, өзү, кол чаап коелу. Кол чаап коелу. Охо. Алып келиңиз, эжеке, алып келиңиз. Андан ары мындай кылайын. Дагы бир ортого турайын, эки тарапты бирдей карап турайын. Я посвящаю тебе этот день. Не только день, а целый ночь. Не целый ночь, а целый год. Бул кайсы ыр? Ким? Бир, эки, 2,5 барбы? Кана, ай, баракелде. Бул кайсы ыр болду экен? Айчүрөк Иманалиева. Билесизби? Кайсы ыры? Мен сага арнадым күнүм эмес күндүз күнүмдү, түндүз. Күндү да, түндү да, жылды да. Браво! Ошолор, кол чаап колу, бир приз алып келип бериңиз. Андан ары мына ушул жерге кудамжан, могу жаштардын үстөлүнө жакын турайынчы. Ай, ветер, ветер, не испорть мне прическу. Кайсы? Ай, шамал, шамал, бузба чачымды. Браво! Мен сабакка барам, жазып катымды. Кол чаап коелу. Кудага приз, кудага приз. Тез, тез, тез. Эки, үч призди бирдей кармап алсаңыз. Кайра мына ушул жака келейин да, ал мындай экен. С тех времени годы прошли. Черные волосы превратились в белый снег. Бир, эки, бир эле жолу. 2,5. Бул кайсы ыр болду экен? Андан бери жылдар алмашты. Ошо. Кара чачты буба кар басты. Эй! Дагы, дагы. Өтсө дагы мезгилдер. Кол чаап коелу. Анда мына жаштар жака келейинчи. Жаштар да таарынып калбасын. Жаштарга мындай. Сиздер билесиздер. Ооба. Кээде от тиги аталар, апалар отурганда ырдап калышчу. Дорогая, иди-ка сюда. Сядь со мной рядом. Мне скучно, спой, пожалуйста. Бул кайсы ыр? Бир. Дорогая, иди-ка сюда. Сядь со мной рядом. Скучно мне, спой, пожалуйста. Бир, эки. Мына, мынакей, тетиги чоң кыз бала кармап турган куда тапты окшойт. Бул кайсы ыр болду экен? Алтыным бери керек келчи мындай. Олтурчу. Жан Эргитте ырдай. Ой, баракелде. Өзү да, өзү бир приз берели. Бир приз берели. Азыр эми бийчилер толуп турат, мен ушул жерге бир чакан жакшы оюн куруп берейин. Мен мыкты ырдайм деген эки бала, эки кыз келиңиздер. Болот, байкем болобу, жеңем болобу, эжем болобу, жашка карабайбыз. Чыгасыңар, бир сап ырдайсыңар, болду, белек алып кетесиңер. Барбы? Кудалардан, кудалардан. Таланттуулар керек, таланттуулар. Барбы? Бир, кел кой, кел, чыкпас. Бирөө. Дагы. Дагы барбы, кыздар барбы? Сизчи? Бойдок кыздар барбы? Жок болсо, анда гүл ыргытабыз. Чолпон, сенин биякта туугандарыңан бойдоктор барбы? Айтып койчу аттары ким экен? Ким? Айта бер. Зипара, чык. Айтолкун, чык. Бакыжамал, чык. Чоң апа, ой, чоң апа, айнаш чык. Болдубу? Дагы барбы? Болдубу? Болот э. Үч жагын узатып алалы кыздарды, анан кийин дагы көрөбүз. Ооба, келе койгула. Чогуу берирээк тургула, кыздар, берирээк тургула. Ооба, бери туруңуздар. Эми ат чуркабайт, бак чуркайт. Кимдин багына туш келсе, ошол кыз тосуп алат. Секирмей жок, чуркамай жок, подножка бермей жок, түртмөй жок, чапмай жок, менин жигитим кыйын демей жок. Макулбу? На счет три кидаем букет невесты. Раз. Два. 2,5. 2,9. Үч. Ай, баракелде! Девочки, соберите, соберите, ырымдап. Фото на память, фото на память, фото на память. Сүрөткө түшүп койгула. Ооба. Ооба. Бойдок балдарды чакырабыз. Талашмай жок, тебишмей жок. Бойдок балдар, чыккыла. Давай. Убакыт, убакыт. Бир, эки. О, үйлөнөм деп шашкан балдар көп экен, ай. Той көп экен, Кудай буйруса. 2,5, үч. Ой, баракелде. Сүйлөшүп алышкандай болду. Кудай куткусун, баракелде. Мына ошол баардык меймандардын урматына ырдагым келип турат. Дал Таалайдын кесиптештеринин атынан, Сильвердин атынан, Турар байкем баштаган балдардын атынан. Жалпыңыздарга гүл белек болсун, ыр белек болсун. Бүгүнкү кечтеги эрке балаңыздардын жакшы ыры сиздерге жаңырсын анда. Алып олтуруңуздар. Таттуу даамдан алып олтуруңуздар. Жамгыр төктү эч басылбай, биз келаттык көл шал болуп, жол кароого көз ачырбай, бет алдымда шамал согуп, күн күркүрөп жамгыр төктү. Ошол күнүдө кайда кетти жаштыгымдай жигечегим, кайрылбастан кете берди. Жамгыр төктү, эске түштү алыс калган жаштыгымдай, сагынтасың жүрөк сезим, колдон учкан ак кумадай. Күн күркүрөп жамгыр төккөн, ошол күнүдөр кайда кеткен жаштыгымдай жигечегим, кайрылбастан кете берди. Ушул жерден бийлеш керек да. Ай, баракелде, кудама, кудагыйыма, эжеме. Баракелде. Бийлеп аткан агаларым, эжелерим, баракелде. Жылдар учат канаттуудай, жамгыр түгүл эч басылбай, жамгырлардан эскеребиз алгач сүйүп унутулбай. Алгач сүйүп унутулбай. Күн күркүрөп, жамгыр төккөн ошол күндөр кайда кеткен? Жаштыгымдай жегечиги кайрылбастан кете берди, жаштыгымдай жегечиги кайрылбастан кете берди. Бале, чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Ал эми, ардактуу меймандар, чындыктын башы ташы чыгышы бар, агарып таң атса, кызарып батышы бар. Бүгүнкү мына ак тоюбуздун дагы сапары карып, мынакей ак тилек батага, жыйынтык сөзгө учуру келип олтурат. Андыктан эртеден бери айткан ак тилек батанын баары кабыл болсун. Кагылайын, Таалай, Чолпон, ортого келе койгула. Таалай, Чолпон, мына бүгүнкү Таалайдын эртеден бери ак тоюн жасайбыз деп, элден бата алабыз деп чуркап жүргөн бир туугандарын кошо чакырып, жыйынтык сөз менен жыйынтыктайбыз. Башы бар ар нерсенин аягы бар, чындыктын чыгышы батышы бар, чырканактын да кудайы пилел эмес, эрке баланын дагы той жыйынтыктоого акысы бар. Көтөрөлү билекти, кудайым берсин тилекти. Эртеден берки аталар, апалар, агалар, эжелер айткан ак тилектин баардыгы кабыл болуп, мен жалпы тасмалга бата сурайын. Калаган жаялы, алакан жаялы, омин. Эй, жараткан Алла, мына ушу бүгүнкү жакшылык ээлеринин баштарына бакыт бер. Өрүштөрү малга толсун, өрөндөрү даңга толсун. Кудайым бере берсин, кубалашып келе берсин. Алла Таалам бере берсин, айланып келе берсин. Эки жаштын көшөгөсү көгөрсүн, турмуштары бакта алайга бөлөнсүн. Ондун бири Олия, жетинин бири Кыдыр дейт. Сиздер айткан ак тилек бата эки жашка кабыл болуп, эмдиги жылы Таалай менен Чолпондун ортосунда чочосу бар уул төрөлсүн. Амин. Эми оң колду көтөрүп коюңуздарчы, сураныч. Бардыгыбыз ошол бешик тойдо көрүшкөнчө аман эсен жетип алыңыздар. Ай тийип турат эшикте, аман эсен жетип алыңыздар. Кудаларга, жалпы туугандарга аман эсен жетип алыңыздар.